Сақа театры сө бир урату туруурутун кен көрө чүжүлгатта арыга. Ол кудук Антон Чехов үбүлүй итенне ойок кепсети айымнылыргар олгорбут спектакли сынага туруурууга. Премьерага билимне Нига Екатерина Мосова сырытты. Калбагнабат бигисинан ылынан Уйбан Ломов олугур быгарыла карды оңруктах. Натали Степанана керген кепсетиктех. Итирели килбигиен кыбыстан кедемагайден биретини ыпсаран эппет санатын кеддибет. Бегиккен! Бебебитин! Бебебитин! Бебебитин кырардак бететтен белебит болбатта. Антон Чехов үбүлөй уанна ойок кепсетиген пьесалары бирге таңылдан ан бастан театр сынатыгар тақсыр. Спектакльге арас көлөөнө таланы артистер ойнуулар. Ильяна Павлова бүннине Чехов агас балыстыйлар пьесатыгар Маша оролун толорбута. Кийинки кытта Натали Степановна образын кайдакта теңнебеккин. Маша мистрадайдыр испер турук бар жаман кайгы жабын бартын бохара жабында. Онтон бу манна беги Ломовтун кайда курдук бебебитин бу беппитин бу жахан истин тастын беренен этиген окуган ахсан деп курдук. Биги була булун улугур гастролан келиппит 15 хомукка онна же алта деремнага хастадагына көтөрбөппит бу спектакль уже ала генеральный репетиция курдук болар боллади. Тонун долгую хим бир кам бар болар. Долгуйбун долгуйбун. Так хин эбелем мен жакка. Спектакли Анатолий Николаев, Итенне Руслан Тарховский режиссердан турдулар. Билетинен көрдөккө Антон Чехов айымылары көрдө нарда күлүлө кондуктурлары жеңигер олох көржиге мөкү үтөрүтө. Ки исмайгыда ойуланар. Баягын таягын эбетер бай үтөрөһин, эбетер таптал. Керген кепсетекер бикки деген хим бир холок бутур бар билдер дегендер болин. Ону көрө калем баран же артисттер оңнягындырыгар хим бир бэдин көрөрү бол деген туу көрөчүгө. Улуу нуучу классиктерин бастын эмилера Саха театрын репертуарын быстыбат сорготом. Ону уха таланна артисттер аэмины сихили арыян умсугутуулакты гоонён өрүү да көрөчү кутун тутандар. Гоголу керген кепсетиден турур болуп. Бастан эми көрөчү токтобата бу биэти перевод тилдер. Тылбас болла кайдары кайдар токто сыгынна алар. Атындык сыгын бу сага бота бу тылбас деп. Онтон эту премьеритин көрөм баран, керген кепсетин көрөм баран. Кимди тылбас деп айтага? Эпте улата тенеме холобур эме тоспа театр бетин кестелен эме баллар болла. Жол театр тайлыгыта кистенеген жан серге үйнөр өлөбүлөргө сегетен көрүйган. Көр нарда уоллах эме дагыны дирин түгөктөяк Антон Чехов аймилергер олоорбут спектакль мусустар 15-16 күндөргер болууга. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сагат Дүйнөтө, Чукурскай.